Кыргыз элинин маданиятына зор салым кошкон Таттыбүбү Турсунбаева Бакен Кыдыкеева өңдү улуу күчтүн уучунулагандардын бири Шайыр Касымалиева. Өзүмдүн кесиптештеримди эл аралык театр майрамы менен куттуктап, ушул концертти уюштуруп баштаганмын. Эң биринчи мен Кудайыма ыраазычылык келтирем, анткени Кудайым ушундай өнөр берип койгон экен. Экинчиден талыкпас эмгек, үчүнчүдөн өзүмдүн кесиптештерим жана эл журтум. Чыгармачылыктын 30 жыл аралыгында Атаке баатыры Чыңгыз хандын Ак Булоту бир топ спектакльдерде, Апамдын махабаты Издейм сени телесериалдарында, Кара жолдой, Кууш өмүр, Кошокчу жана башка бир топ кыска метраждуу кинотасмаларда башкы ролдорду бийик деңгээлде аткарган. Каарманыбыз сахнада болобу, кинодо болобу, гүлсө көрөрмандарды кошо күлдүрүп, ыйласа кошо ыйлаткан аткаруучулук чеберчиликке ээ. Бул кыз өзүнүн чыгармачылыгы менен кыргыз элинде өзүнүн орду бар, өзүнүн бийиктиги бар, деңгээли бар адам. Шайырдын ойногон ролдору сахнадагы абдан чеберчилик менен элге жакшынакай тартууланат. Ошондой эле фильмдердеги ойногон ролдору абдан көңүлгө толоорлук. Шайыр Касымалиеванын актриса болушуна ата-энесинин таасири чоң. Анткени атасы Зарыл Касымалиев бүтүндөй өмүрүн театрга арнап, бир топ мыкты образдарды жараткан. Апасы Гүлнара Суранчиева болсо, көп жылдардан бери Кыргыз академиялык драма театрында иштейт. Өзүңүздөр деле байкадыңыздар болуш керек. Мына бүгүнкү шаңдуу нерседе биздин кесиптештердин баары келип, бүгүн шайырды куттуктап коёлу деп жүрүшөт. Мунун себеби анын кесиптештерине болгон жакшы мамилесинен, ал кесиптештеринин ошондой ийгиликтерине кошо сүйүнгөндүктөн. Негизи эле ушундай нерсе да, ал ошол кесиптештери кандай иштеп аткан мезгилде, кыйналып аткан мезгил болобу, жакшы болгон мезгил, демек ошондо жанында тургандыктан бүгүн баары тең, дээрлик баары тең келип ушул шайырды куттуктап атышат да. Тоң районунун ардактуу атуулуу намы ыйгарылат. Шайыр Касымалиеванын кызы Мээрим алдыгы апасынын жолун жолдоп бир топ кинолордо башкы каармандардын образын жаратты. Таттыгүл Асылбекова, Талай Зарлыгулу, Замана студиясы. Суйсалдана сору сиздики да, суйсалдана жүрөк биздики.